Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, жылкы күйөрмандар, чабандестер, палбандар! Биз сиздерге ноокаттан, тактап айтканда, Төлөстөн салам айтабыз. Төлөстөн Баяман экебиздин чарбасынан бүгүн өзгөчө кыргыз жылкысы сатууга чыгып калды. Бул жылкы кандай жылкы, каяктан келген, толук маалыматын азыр биз сиздерге айтып өтөбүз. Биздин каналдан алыстабаңыздар. Баяман эке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Өзгөчө жылкыны сатууга коюпсуз бүгүн. Ооба. Бул каяктан келген, кандай жылкы, ака? Бул таги Жалал Абадтан келген экен. Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келген, укаларым алып келген экен. Ошолордон, кудай кааласа, улагы жактырып алып алдык. Улак үйүрлөрү кандай, ака, бунун? Улагы, үйүрү, кудай кааласа, бар. Аттын жылоолору, жеңил желпилиги өтө сонун экен, а? Ооба. Аягы жеңил. Аягы жеңил. Кудай Ким кааласа. кайсыл жактан көрүп жаткан, комментарийге жазып коебуз, туугандар. Ака, бул жашы боюнча канча жашта? Жашы 7 жашта. Жашы боюнча 7 жашта. Тарбиясы келген, а? Тарбия келген, ат сууган, даяр, кудай кааласа. Ат сууган, даяр. Эми азыр бир аптадан Төрт казыгы таза, а? Ооба. Эч кандай Казыктары дефект жок мынакей. таза. Казыктары таза. Аттын жеп ичиши кандай, ака? Ден соолугуга жооп. Ден соолук, жеп ичишине жооп бересиз. Бутуда шишик, жара деген нерселер жок, кудай кааласа. Эч нерсеси жок. Эчтеке Таптаза. нерсе жок, ооба. Ака, бул колго жакшы экен, а, тарбиясы, а? Ооба, жоош. Пайпактарды кийгизип коесуз. Жоош атка минет да. Жоош атка ушинтип пайпак кийгизет. Ака, бунун боюн канча дедиңиз? Бою 1,63 чыгат өзүчө, 62. 60ка өлчөп ала берет. 60ка өлчөп ала берет. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан көрсө, чыгарып бере аласызбы? Ооба, оларга, кудай кааласа, доставкаларды уюштуруп беребиз. Доставкасын уюштуруп бересиз чет өлкөдөн Чет көргөндөргө. өлкөдөн, ооба. Өзүбүз караштырабыз. Улагы, үйүрүнө гарантия берем дедиңиз. Жылоолору өтө жеңил желпи ат экен. Ака, бунун баасын кандай коебуз эми? Баасын энди жакыныраак койсок, 3500 доллар деп атам мен, сата турган ой бар энди. Жакын койдуңуз, 3500 доллар. Ооба. Мынакей, туугандар, жеңил желпи, улакка, үйүргө койгону ат издегендер болсо. Ака, ээси келсе, бээсин бер дейт. 3500 доллардан кемитип бересиз да? Кемитип берем, кудай кааласа, акча кичине Акча зарыл зарыл. болуп атат, ошого саттык, өзү мингени алдык элек дагы. Мынакей, туугандар, Миндик, байланыша чаптык, бересиздер. Кудай кааласа, аттан ыраазыбыз. Аттан ыраазысыз. Эми келерки ээси дагы ыраазы болуп алып кетсин экен да, ака, а? Ооба. Эми баасын, эми эме номерлерди айтып өтсөңүз, ака. 221 менен. +996 221. 14 14. 14 14. 47. 47. Ака, бир чаап коюңузчу. Паска бир коюп берсеңиз. Камчы салдырбайт экен, а? Камчы тизгин менен эле ат. Какса кете турган экен. Какса кетет. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, жылкы күйөрмандар, чабандестер, палбандар! Биз сиздерге ноокаттан, тактап айтканда, Төлөстөн Баяман акебиздин чарбасынан салам айтабыз. Баяман акебиздин чарбасынан өзгөчө бир жылкы сатыкка чыгып калды бүгүн. Бул кандай жылкы, каяктан келген, толугун Баяман акебизден сурайбыз. Баяман ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Өзгөчө жылкыны сатыкка коет экенсиз бүгүн, а? Ооба, насип кылса. Бул каяктан келген жылкы, ака? Бул таги түбү ноокаттыкы. Таги түбү ноокаттыкы. Ата теги боюнча бул жылкынын породасы кандай? Карабайыр, өзүбүздүн. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкысы экен, а? Кыргыз жылкы. Бунун жылоолору, улактары жакшыбы? Улака. Жылоосу жакшы экен. Ооба, жылоолору жакшы, тарбияны жакшы бердик, кудай кааласа. Тарбияны бергенсиз. Улака эми кам кам чабылды, быйыл мына киргизип чыгарып үргөтүп койдук. Демек, аттын жеңил желпилигин көрөсүздөр. Улактарга киргизип чыгарып, эми үйрөтүп атат экенсиз да. Жашы боюнча кандай, ака, бул? Жашы азыр бышты. Жазга жаңасы экен да буюрса, Жаңасы, а? кудай кааласа. Бышты, жазга жаңасы. Мынакей, көрө бересиздер. Төрт казыгы тазабы, ака? Ооба. Эч кандай дефект жок, а? Жок, шишик, жара деген нерсе жок, таза. Туугандар, көрө бересиздер. Төрт казыгы таза, тарбиясы келген. Келген. Жүз. Жоош. Жооштугу жоош, жаш балдарга мине берет. Бул улагы бар, үйүрү жок экен да. Ооба. Бою канча чыгат, ака? Бастырсаңыз. Бою 1,57 чыгат, 1,55ке. Өлчөп ала берет. 1.57, 1.55ке өлчөп алып кете берет а келгендер, а? Өлчөп ала берет. Бир чабып койсоңуз, ака, бир узатып коюң. Ат жеңил желпи ат экен, а? Ооба. Көз тийбесин, машалла. Ака, мунун баасын кандай коебуз эми? Мунун баасыны жакыныраак коебуз, кудай кааласа. Жакын кылып, эл чөнтөгүнө ылайык кыласыз. Элге. Орозонукун да скидка кыласыз. Ооба. Канча коебуз, ака? 2000 доллар коебуз. 2000 доллар, жолуна түшүп бересиз. Жолго түшүп беребиз. Ээси келсе, бээсин бер дейт, жолуна түшүп берет, туугандар. Доставкага түшүрүп беребиз. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан көрүп жактыргандарга доставка болот. Доставкалар болот. Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан, полный. Номерлерди айтып өтүңүз. 221 менен. +996 221. 14 14 47. 14 14 47. Байланыша бересиздер. Ноокаттан, Төлөстөн сатууга чыкты.